Саламатсыңарбы, менин кымбаттуу окуучуларым! Анда эмесе, бүгүн адабий окуу сабагынан 9-май деген жаңы теманы өтөбүз. Сабагыбыздын максаты: Улуу Жеңиш майрамы жөнүндө маалымат аласыңар жана берилген ырды көркөм айтып бересиңер. Бакыт алып келген күн, фашисттерди жеңген күн, жолдо кетип желекти жерге бизге келген күн. Ушул күнү дүйнөгө улуу тынчтык орногон, унутулбайт эч качан улуу жерин коргогон. Кыргын салып согушта кызыл аскер жеңди деп, кылкылдаган майрамда кызыл туулар желбиреп. Ал эми тапшырма: башка согуш темасындагы силер ыр болобу, жомок болобу, уламыш болобу, уккан нерселериңерди айтып кетирсеңер, мен силерге 5 деген баа коем. Силер менен эжеңер Сулайманова Акжолтой. Саламатта калгыла, балдар.